Рахмет, рахмат. Мен де шуны айтып отурам. Сөзүмдү баштардан мурда дагы бир жолу далилдерди карап чыгып, тизмелеп туруп бир суроом бар. Мен генералдык прокурорго, андан кийин сөзүмдү баштайм. Самолет 7-сінде запрос сураган, 8-сінде Алматыга учуп келип, 9-сунда күтүп турду. Соттун билерин алдын ала билишкен болоорум. Соттун эки чечими чыкты. Диагноздун жыйынтыгы менин көз карашым боюнча туура эмес. Батукаев ден соолугу аябаганда чың адам. Спецназдардын бардыгы узатып, Батукаевди аэропортко жөнөтүп коюшту. Ички иштер министрлигинин ичинде өздөрү менен өздөрү чатак болду. Бирөө кармайбыз десе, экинчиси кармабайбыз дейт. Прокурорлордун бардыгы адвокаттын ролун ойной башташты. Нарындан 27 адамдын ичинен бир адамга паспорт берилип атат. Улуттук коопсуздук кызматы, мамлекеттин коопсуздугуна караган уюм эч кандай коррупция жок деп атат. Генералдык прокурор болсо айтып атат, бардыгы мыйзамдуу дейт. Учууга 22-де уча турган болсо 8-де Батукаевди регистрация кылышкан. Мамытов чек аранын башчысы айтып атат, чыгарардан мурда ГКНБ менен ички иштер министрлигин чакырып сурасам эч проблемабыз жок, чыгара бергиле деп айтты. Кылмыш үчүн биз 1.5 ай суранып атып козгала албай койдук. Урматтуу айда айым, ушул фактылар кылмыш үчүн козгоого кылмыш курамы барбы жокпу? Дагы бир жолу генералдык прокурор катарында телевидениеден кетип атат, ушуну айтып койсоңуз. Булар факт боло алабы, боло албайбы? Материалдарды бергиле, сиз ар бир айтып аткан нерсеңиздин баары текшерүүгө муктаж, келгенден кийин гана айтам. Мындай айта албайм. Эгерде жаңы бир жагдайлар болсо материалдарыңызда. Рахмат. Бул аябагандай тарыхый сөз. Сиз мурда башкача айттыңыз эле, азыр оңолдуңуз, мен сизге ыраазымын. Эгер башында ушинтип айтканда сиздин эч кандай күнөөңүз жок деп мен да ушул жерден айтат элем. Анткени сиз башында эле айтып алдыңыз, эч кандай коррупциялык мыйзам бузуу жок деп башында кыргыз телевидениесинен бардыгы боюнча кеткен, бирок азыр ушул сөздү мурда айтканда жаңылбайт элеңиз. Бир жерден жаңылыш. Мен дагы бир жолу айтам, эч кандай сөз менен жаңылган жокмун. Кечиресиз, жооп берейин эми айтып аткандан кийин. Мурунку сөз менен азыркы айтып аткан сөзүм туптуура келет. Мен мурун айткам, мендеги болгон стенограмманы көтөрүп көргүлө, болгон материалдар боюнча мен эч кандай кылмышты көргөн жокмун деп айткам. Азыркы мисалы үчүн даже депутатская комиссиянын чекесинен чыккан материалдар боюнча мен дагы айтып атам, мен мисалы үчүн аны көргөн жокмун. Башка материалдарды бергиле, эгерде материалда болсо анда бөлөк кеп. Рахмат. Сүйлөдүңүз эми, суроо бербеңиз. Эми эки нерсеге токтолоюн. Материалыңыз болсо бериңиз да, кызыкка эле. Менин убактым биякы суроо боюнча кетип калды, бир аз бир 4 мүнөт коюп койсоңуз да. Кеткен жок, сүйлөдүңүз. Урматтуу депутаттар, мен эки нерсеге токтолгум келет. Мамлекеттик институттар жана система деген эмне? Мамлекеттик институт деген аябай маанилүү, эгерде биз жакшы мамлекет кургубуз келсе. Мамлекеттик институт деген бул президент, бул өкмөт, бул жогорку кеңеш, бул генералдык прокуратура, бул бардык мамлекеттеги маанилүү органдар болуп эсептелет. Эгерде биз чыныгы мамлекет курабыз десек, сөзсүз түрдө мамлекеттик институттарды бекемдеп, аларды таза, адилеттүү кылганга аракет кылышыбыз керек. Бирок мамлекеттик институттар башында турган адамдар Батукаевге окшогон кылмышкерлерди Кыргызстандан кызыл трап менен узатып кое турган болсо, анда биз кайдагы мамлекеттик институттар, кайдагы мамлекеттеги келечектүү мамлекет жөнүндө сөз кыла алабыз? Биз эч убакта мамлекет кура албайбыз, эгерде биздин генералдык прокуратурабыз, МВДбыз, улуттук коопсуздук кызматыбыз кылмышкерлерди узатып, аларга жакшы шарт түзүп келе турган болсо. Ошондуктан менин айтаарым, урматтуу депутаттар, албетте каталык бардыгыбыздан кетет, мамлекеттен да ката кетиши мүмкүн, бирок мамлекеттик институттарды сактап калыш үчүн дүйнөдө бир гана институт жаралган: мамлекет башчыларынын, мамлекеттик институттардын башында турган адамдар эгерде туура эмес кылып атса, сөзсүз түрдө отставкага кетип, мамлекеттик институттардын кадыр баркын, адилеттүүлүгүн, тазалыгын сактап калат. Ошон үчүн биз комиссиянын мүчөлөрү бардык мамлекеттик күч структуралардын башында турган адамдардын отставкасын жардык. Бул биз аларды жаман көргөндөн эмес, биз мамлекетти сактап калышыбыз керек. Экинчи нерсе, эгерде урматтуу депутаттар, биз мамлекетибизде мындан кийин бандиттерди качырбай турган система түзүүгө аракет жасабай турган болсок, анда биз эч убакта өзүбүздүн планыбызды, өзүбүздүн келечегибизди түзө албайбыз. Ислам религиясын киргизгенде Кыргызстанга, алар дагы бир адам аркылуу киргизген. Кокон хандыгы кыргыздарды башкарууда алар дагы бир адам үчүн башкарууну аракет кылышкан. Россия империясы кыргыздарды башкарууда алар дагы бир адамга басым жасап, кыргыздарды башкарууга аракет кылышкан. Андан кийин дагы биздин башка тышкы күчтөрүбүз, биздин байлыгыбызды,
Мамлекетте кейбир маселелерди чечиш үчүн сөзсүз түрдө бир адамга басым жасап келген. Бир адам деген ал бир эле адам эмес, ал мамлекеттеги күчтүү президенттик институт болуп эсептелет. Мен ойлойм, Батукаевдин кетиши булай алганда символикалуу нерсе. Эгерде мурда биз Ахмат Бакиевди качырып, символикалуу түрдө алсыз мамлекет деп эсептелсек, андан кийин укук коргоо органдарын авторитардык мамлекет катарында өзүбүздүн оппоненттерибизге керек болгондо мародерлукту токтотуп, керек болсо кайра козгой турган болсок, бул авторитардык мамлекет деп эсептелет. Булардын бардыгы символикалуу. Бир адам отуруп, кааласа кой берип, кааласа токтоткон мамлекет. 10 секундуңуз бар, бүтүңүз. Бүтүрөм болду, бүттү. Ал эми Батукаевдин Кыргызстандан кетиши бул аябагандай символикалуу нерсе. Биз мурда бир эле авторитардуу алсыз мамлекет болсок, Батукаевдин кетиши менен Кыргызстан авторитардуу бандиттик жолго түшкөнүн көрсөткүчү болуп эсептелип атат. Эгерде биз мамлекетибиздин келечегин ойлой турган болсок, мына ушул сиз. Бүтүрүңүз. Ушул системаны сындырып, бийлик бутактарынын бардыгы бири бирин контролдогон күчтүү парламент президентке бийликти бербеген, өкмөттү каалаганын кылбаган, бири бирибизди контролдогон күчтүү система гана түшүшүбүз керек. Мен ойлойм, эгерде ушул маселеде система түзүүгө жетише алсак, анда биз жакшы мамлекет кура алабыз. Эгер түзө албасак, анда Батукаевдер мындан кийин бардыгы качып, бизде саясий жаман көрүнүштөр Кыргызстанда баштала баштайт. Рахмат.